Ассалому алейкум, Машина Кейш каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман күнүңүздөр менен! Жалал Абад шаарындагы унаа базарындабыз, муниципалдык. Бүгүн 23 сентябрь 2021 жыл, апта күнгө бейшемби. Азыр сиздерге жалаң Дэу Матиз унааларын көрсөтөбүз. Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3. Матиз 1лерди аракет кылабыз көрсөткөнгө. Могу Матиз 2ден баштайлы. Өзбекстан, 2011, 170 000 сом деп жазылып турат. Болушу 140 миңби? Так, гидравлика барбы же жокпу? Кайсы канал? Кондиционер турат го же жөн эле башкачабы? Кондиционер барбы? Анда жөнөкөй болбой калат, минималдуу комплектацияда кондиционер бар экен. Уланта берели. Мону балашып атышат экен Матиз 3тү. Так, кожаный салон. Салам алейкум, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Мынандай эшикти ачып алып эле сүйлөшөлү. Мына көрүп атасыздар, кол алышып атат экен. Азыр ушул Матиз сатылып кетиши мүмкүн. Эми сатарман канча деп атат? 350 деп атам. Сиз? 15 бердим. 315 бердиңиз, көтөрдүңүз. Ого, жакшы. Мынакей аз эле калыптыр, эми экөөңөр тең көңүлдөгүдөй кылып туруп, бир суммага келип алыңыздар демекчимин. Төрт айнектен электро көтөргүчтөр, супер салон деп коебуз. Ошол мынандай кожаный отургучтар, кожаный руль, кондиционер, печка, гидравлика, ошолору бар, баардыгы тең. Болду. Ключу дагы мындай өзүнүкү окшойт, а? Эките ключ менен. Баягы пульт менен экен, а? Пульт менен, жакшы. Болду. Запаскасы. Запаскасы дагы бар дейт. Жакшы. Дөңгөлөктөрү мындай жайкы, ушундай куюлган дисктерде 315 миңге уже көтөрүптүр. Сурап атышат экен. Могу жерде бордовый түстөгү Матиз 2, 2012 жылы чыгарылган, 175 000 сом. Өзбекстан. Так, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, пробеги 126 000 километр. Гидравлика барбы? Бар экен. Кондиционер да жок экен, а? Матиз сатылдыбы? Маалымат кагазы жокко. Матизди канча деп атасыңар? Матизди 150. Силерден эмеспи? 150? 2005 бес экен да. Кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Төрт айнектен электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, кондиционер жок экен. Руль алмашылган корейскийге. Пробеги 135 000 километр. 200 000 дедиңерби баасын? 200 000 сом. Кайсы канал? Машина Кейджи. Матиз 1. Корея окшойт, а? Корея экен. 1998, 120 000 сом. Гидравлика, алдыңкы айнектери, электро көтөргүч, кондиционер болот. Кореяда комплектация жакшы. Кайсы канал? Так, уланта берели. Канча деп атасыңар? 180 миңби? Матиз 2, Өзбекстан. Жылы канча? 2008. Маалымат кагазыңар жокпу? Телефон номер канча? 508 27 27 17. Жөнөкөй эле комплектация экен, а? Бирок мен көрчү, сигнализациябы же автозапусктабы? Автозапуск мененби? Жакшы. Бар экен. Так. Жерде Матиз 3, Европа окшойт, 2009, 300 000 сом. Европа экен. Европаны азыр сиздерге көрсөтүп коем, кандай айырмачылыктар болот. Chevrolet логотипи, андан күзгүлөрүндө англисче жазуу. Рулунда дагы мынандай Шевроленин логотипи. Эң негизги айырмачылыктары ошондой. Анан айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө комплектациясына көңүл буралы. Коопсуздук жазыгы бар, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, кондиционер жок экен, гидравлика бар. 300 000 сом. Машина KG каналы. А, Машина KG каналы. Мен сизди дайым көрөмүн. А, молодец, көрүп турмун дайыма. Мына биздин туруктуу көрүүчүлөрүбүз келип кетип атат. Так, бул жерде мына көрсөтөйүн. Матиз 2, Өзбекстан, 2008, 160 000 сом. Машина KG. Комплектациясын көрөлү. Кондиционер жок, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү. Матиз канча болуп атат экен? 140 000 кеми бар. Жылы канча? Өзбекстан окшойт, а? Ага. 2004. Так, жөнөкөй эле окшойт, а? Же гидравлика барбы? Гидравлика жок, простой. Ага, эң жөнөкөй комплектация экен. Телефон номери канча? 79 менен. 779. 62. 62. 37. 37. 60. 60. Не болду? Алмадыңбы? Жок. Силерден Матиз? Өзбекстан экен, а? Дөңгөлөктөрү жайыкка окшойт, протекторлору жакшы эле болду. 2009, 220 000 сом. Алдыңкы айнектери электро көтөрүштө, кондиционер бар, гидравлика деле бар, а? Пробеги азынды көрсөтүп атат го, 93 000 деп эле, 93 600 километр аз экен. Же пробеги аз деп туруп кичине көтөрмөлөп сатып атат окшойсуң, а? Жакшы эле көрүнөт бирок мына. Так. Кимден экен? Канча болуп атат? 230. Матиз 2, Өзбекстан. Кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Мынакей, ушундан билип коесуңар, төртөө турат. 4 цилиндрлүү. Туманиктер бар, без комплектация. 2006, 230 000, а? Так, кондиционер көрүп коелу, кондиционер жок, калганы бар. Пробеги деле аз экен, 63 000, 65ти көрсөтүп атат. Деле аз. Кайсы? Шуну? Болду. Матиз 2. Корея окшойт, а? Өзбекстанбы? Прибалтика дейт. 2002. Так, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү. Так, кондиционер жок. Гидравлика бар дейт. Баасы 130 000 сом. Бул жакта Матиз 2. 2002. 160 000 сом. Так. Матиз 2. 2004. Подлокотник кожаный жасалган, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, кондиционер жок. 175 000 сом деп маалымат кагазында жазылып турат. Жакта Матизди канча деп атасың? Ээси жанында жок экен. Аны көрсөтөйүн. 2008, Өзбекстан. Канча деп атасыңар? 200 000би? А, болду, жакшы. Муну жакшынакай көрүнөт, бирок таза. Гидравлика барбы? Жокпу? Эң жөнөкөй экен андан да. Пробегин айтып коелу. 167би? 200 000би баасы? 200 000 сом. Пробеги 167 000. Матиз 3, Европа. Гүлдөрү бар экен. 2009, пробеги 79 000 деп жазып коюптур го. Аз. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, кондиционер жок, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Корректировка фар 3 режимде. Баасы канча болду? 300 миңби? А, 330. 330 миң. Матиз 1 канча болду? 140 миң. 1998. Кореябы? Корея экен. Матиз 2. 2002. 185 миң сом. Европа окшойт, а? Корейский. Корейский болбой калат дагы. 2002 мындай. 2003төн башталат да airbagтер барларчы. Корейский. Корея деп турабы? Документте Корея дейт. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Бул, скорее всего, Европа болуш керек. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр. Так, кондиционер бар. Жакшы, бирок комплектация жакшы. Матиз 2-ни көрсөтөйүн. Корея. Маниктер бар. 2001. 170 миң сом. Механика. Машина KG. Ой. Баасы такталган унааларды көрсөтөйүн. Матиз 1. 1999, 140 миң сом. Так, бул да Корея экен. Матиз 2, Өзбекстан. Объему 1. Баасы канча болду? Телевизор өчүрүп кетпейинби? Баасы канча болду? 180. 180 миңби? 180 миң сом. Кондиционерди көрөлү. Кондиционер бар экен. Комплектация жакшы унааныкы. Автозапуска бар окшойт, а? Автозапуск сигнализациясы менен. Жакшы. Машина кейжи. Матиз 3, Корея. 2008. Баасы жазылган окшойт деп көрсөм, мындай кылып туруп чийип коюп тур. Так, ээси сизби? Ээси жанында көрүнбөйт. Супер салон экен, төрт айнектен, электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, кондиционер, печка. Айдоочуда, мынакей, көрсөтүп коеюн, сиздерге көрүнүп атса керек, мынандай отургучунда жылытуу системасы бар, подлокотник. Сизденби? Канча деп атасыз? 360 000 сом. Өзүңүз айдап жүргөнбү? Балдарыңыз айдайт. Парктроник датчиктери жакшы, дөңгөлөктөрү да төртөө тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. 360 000 баасы. Канча деп атасыз? 220. 2005, объему 1, Best. Так, кондиционер бар, максималдуу комплектация. Пробегин эле айтып коеюн, 205 000 километрди көрсөтүп атат. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. Бул капталын көрсөтүп коелу. Кичине бийигирээк турабы дейм да, көтөргөн эмессизби? Көтөрүлгөн, а? Ошону айтам. Но арка тарабы бийигирээк турат. Жакшы. Бул жерде Matiz 3, Корея. 2007, коробка автомат, 2000, 280 000 сом. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, кондиционер бар. Эми Кореяда жакшы. Центр замок эмес экен да? Центр замок. Эмне анан чогуу ачылбай атат? Ачылды беле? Азыр ачтым да, тартпай туруп ачтым. Болду. Центр замок. Пульт иштейт, а? Пульт жок. Жөн элеби? Болду. Жөнөкөй ачкычта экен. Мына ушуну менен көрдүңүздөр. Бир башынан экинчи башына чейин, аягына чейин тарткан аракет жасадык. Баасы такталган унааларды сиздерге көрсөттүк. Эми сиздер биздин ушул аракетибизди, мээнетибизди баалап, лайк басып, каналга жазылбагандар подписаться баскычын басып жазылып, коңгуроочону да басып койсоңуздар, жаңы маалыматтардан биринчилерден болуп кабардар болуп турасыздар.